Туугандар, ассалам алейкум! Туугандар, сиздер үчүн арзан үй чыгарып атам. Мен жашаган айылда смородинасы пышып калган, эң чеке жерде жайлашкан, менин көчөмдүн чеке жерде жайлашкан, жакшы кирип жашап, айт бетин ремонт кылып жашаса боло турган, мал чарбачылыкка өтө ыңгайлуу жерде жайлашкан, суу бар үй сатууга чыкты. Туугандар, эми сиздер арзан үйлөрдү сурайсыңар, арзан үй чыгаар деп. Заборлору кубаланып жатканы жакшы, себеби бияка койлор кирет. Бул баня окшойт, бул баня тирүү эле экен. Забордун кубалаганы жакшы. Эмнеси жакшы? Койлор кирип, мобу жерди тазалап турат. Бул өтө жакшы, тазалаганы жакшы. Карагыла, биягы дарыянын жээги. Мобу жерде бул үйдүн мындай королору бар экен, артында дагы королору бар экен. Мындай, мынакей, мына бош жерде ушул үйдүн эмесине карайт, жерине караштуу. Тээ забордон биягы бияка чейин келип, мобу жерден өтө жакшы. Үйдүн кебетеси мынакей, пластик терезелери бар, көргүлө. Азыр эми сырт жагынан чыгам. Анан кыргыздар алган, бул үйдүн кошунасы кыргыздар бар. Азыр үйдүн ичине кирип көрөбүз, туугандар. Суу бар, свет бар. Мынакей, прихожкасы экен. Там башыны ремонт кылыш керек экен, печкасын бирөө чечип кетиптир. Мынакей, печкасын чечип кетиптир, туугандар. Мынакей үй, мынакей үй. Экинчи комната. Эмне, бул туалет экен, туугандар. Мына спальный комната бар экен, туугандар. Спальный комнатанын терезеси тиги дарыя жака карап чыгат экен. Так, бул зал экен. Зал тээ смородина өскөн жерге карап турат экен. Ана, көргүлө, тетиги кыргыз туугандар алган үйдүн. Так, дальше мына дагы бир комната бар экен, спальный. Обойлору кубаланып, жыртылып жатат, эмне себептен, билбейм. Эми бул үйгө бир аз эки үч рулон обой алып туруп, жакшынакай кылып ремонт кылып алса, кирип жашап кетсе, ичин тазалап койсо эле жашаса болот экен. Так, нормальный. Терезелерин атайын ачып коюптур проветриться кылганга. Мобу жерге печка коюш керек сөзсүз. Анан кайсы жердендир там башыдан суу өтөт экен, тамчылайт экен жамгырдын суу, туугандар. Мынакей, жалпы мына кухня болсо, бул чоң зал болсо, мына коридор болсо, мына спальный зал, дагы бирөө, дагы бир комната спальный, туугандар. Ванный комнатасы мына жерде бар экен. Мынакей, бияка ванна коюп койсо, баары жакшы болот, туугандар. Ушул үйгө 250 000 сурап атат, 250 000. Арзан үй сурагандарга коросун мына жерге салып алат, жакшынакай кылып, өзүн да кыйнабайт, эч кимди кыйнабайт. Эмнеге десеңиздер, бул жерде эч ким мешать этпейт сиздерге, залакасы бирөөгө тийбейт. Биягы сырт жак, бияк балчы жакшы. Мына кошуна үй ага сатылат, бул чоң үй, 700 000ге сатылат бул. Мына ошондой эле үй 250 000ге сатат. Пластиктерин көргүлө, түнүкө бар экен үйдүн сыртында. Мына, туугандар, көргүлө, жери аябай чоң, жакшы. Көргүлө, туугандар, эгер сиздерге ушул үйдүн кызыгы, кереги болсо, чалгыла, сүйлөшөбүз. Баасы 250 000. Мен жашаган айылда. Үйдүн ичинде суу бар, сыртында суу бар. Жакшынакай кылып, документтери жакшы, туугандар. Мынасы баня же эмне экен бул? Сарайчык, ичине кирип көрбөйүкпү? Билбейм, бул эмне экен. Баняга окшошот, бирок эмеси жок. И баня экен, туугандар. Ана банянын даяр имараты, банянын даяр имараты. Кыскасы, туугандар, алгыла, арзан баада үйдүн, кимге насип кылса. Могу жерлерини бир аз шыбап даярдаса, 250 000гө азыр бир бука берип атат Кыргызстанда, бир кунажын менен. Келип, могу жерде түшүнгөн адам, бияка орус жарандыгы бар адамдарга дагы каттоого турса болот. Кээ биркилер каттоо үчүн менин паспортумдун каттоосу жок дейт. Таза кагаз документтери менен бияка алып алып, каттоого туруп койсо болот, туугандар. Чалгыла, мынакей, көргүлө. Дагы бир ирет көрсөтөйүн. Уборка кылыш керек, бирок биякты тазалаш керек. Эми любой жерге тазалайсыңар, жаңы квартира сатып алсаңар дагы тазалайсыңар. Саламатта болуңуздар, чалгыла.